Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-июнь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан Карагай курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу новостройка домдун бүтүп калган блогунан сатыла турган эки бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Өтө жакшы качестводо салынып аткан домдордун бири. Азыркы учурда Карагайды бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Көп эле жерге реклама берип, өздөрүнүн кылып жаткан жумуштарын көргөзүп атат. Андыктан ала турган болсоңуздар, эч өкүнбөйсүздөр. Өтө жакшы качестводо салынып аткан домдордун бири. Мынакей, бул домдун сырт тараптан көрүнүшү. Азыркы учурда бүт баардыгы бүткөрүлгөн экен. Бир айдан кийин техпаспорттары менен ачкычтары чогуу тапшырылат экен. Келип, техпаспортун алып, ремонт кылып, кадимкидей жашай берсеңиздер болот, туугандар. Лифттери деле, кудай буюрса, ушул жуманын аягында толугу менен орнотулат экен, туугандар. Эми, албетте эле, келип, туугандар, өзүңүздөр толук маалымат алып кетесиздер. Мынакей, бул домдун көчө тараптан көрүнүшү. Анан бул тарапта охрана воротасы болот, кирип келе бересиздер. Туруп туруңуздар, мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер бул Ошский район. Бул жерге келиш үчүн сиздер Ошский райондо жайгашкан жанагы Эски Канике ресторанын билесиздер. Ошол Эски Канике ресторанынын эле артына Авиценна көчөсү менен түз жүрүп келсеңиздер, ушул дом жайгашкан. Ориентирди Орто Азия гостиницасын алсаңыздар болот. Ошол гостиницанын эле жанында ушул дом жайгашкан, туугандар. Анан бул домдун бет маңдайында, могул жерде, ылдый тарабында подземный паркинги дагы болот экен, а өйдө тарабы болсо детский площадка болот экен, туугандар. Бул жерге эч кандай дом түшпөйт, туугандар, ушуну жакшылап угуп алыңыздар. Ылдый тарабы подземный паркинг, а өйдө тарабы, мына мен турган жер, өйдө тарабы детский площадка болот экен, туугандар. Мына ушундай. Так, дагы кандай маалымат берсек? Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул акыркы блогунда, биринчи подъездинде, төртүнчү кабатында. Негизи дом тогуз кабаттан турат. Дареги Ошский район, туугандар. Мынакей, туугандар, мен айткан подъездге киресиздер. Подъезддер дагы мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн. Көрүп атасыздарбы, бүт баардыгы даяр экен. Чыгып келе бересиздер. Отделкалары бүт баардыгы бүткөн, сонун болуп жаркырап турат. Анан лифт болсо ушул жуманын аягында, кудай буюрса, толугу менен установка болот экен. Мына ушундай коридорлорун дагы көргөзүп коеюн, даяр экен. ПСО квартира, бирок электромонтаждар бүткөрүлгөн, айнек терезелер коюлган, брон эшик дагы орнотулган. Мындайча айтканда, көп эле иштери бүтүп калган эки бөлмөлүү студия тибиндеги квартира, туугандар. Жалпы аянты болсо 54,3 квадрат метр. Брон эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына ушундай прихожкалары кеңири, кысылбай кирип бара бересиздер. Так, мына ушундай өчүрт менен көргөзүп баштай берейин. Мынакей, мисалы, бул душ, туугандар. Жалпы аянты квартираныкы 54,3 квадрат метр. Бул жагы болсо ажатканасы. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар. Центральный отопление, туугандар. ТЭЦке, прямой ТЭЦке уланган, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан газ дагы, албетте эле, бар. Мисалы, бул биринчи бөлмөсү, спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Анан мына лоджияны ачып, комнатаны кийин чоңойтуп алсаңыздар болот. Отоплениянын түтүкчөлөрү бар, айнек терезелери бар. Анан мына жерден домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат. Анан байкап атасыздарбы, сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Обедтен кийин кечке чейин күн тийип турат экен. Азыр деле саат 5:30 болду, күн тийип, жаркырап жанып турган учуру. Анан тех паспорту менен ушул квартиранын ачкычы июль айынын аяк тарабында экөө чогуу тапшырылат экен, туугандар. Сонун экен. Бир айдан кийин келип, тех паспортун алып, ачкычын алып, ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Бул болсо экинчи бөлмөсү. Жарымы зал болуп калат, а калган жарымы кухня, студия тибинде болуп калат, туугандар. Ушуну эске алып коюңуздар. Айнек терезелери полдон потолокко чейин, баардык условиялары бар. Газ деле кирет, туугандар, жакында. Мына ушундай өтө жакшы качестводо салынган домдордун бири. Карагайды билесиздер. Так, эми баасын айтайын. 43 440 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы кеми болот деп атат ээси. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзү менен чалып сүйлөшөсүздөр, келип дагы толук маалымат алып кетесиздер. Баарыңыздарга ийгилик! Жакшы качестводо салынган домдон сатыла турган ушул эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.